Тургуну, Салам айлык курама командасынын капитаны Кунаев Шукурат мырза, сиздин Салам айлык айыл аймагынын жаштарын спортко тартуу менен бирге кыргыздын улуттук оюну көк бөрүнү жайылтууда кошкон зор салымыңыз үчүн сизге Салам айлык айыл өкмөтү ыраазычылык билдирет. А, молодец! Анан дагы бир ыраазычылык баракчабыз бар эле. Урматтуу көк бөрүчүлөр, билесиздер, былтыры, быйыл Нооруз майрамында Ош областында, Ош областынын көк бөрүсү өттү область боюнча. Билесиздер, областта жети район, анын ичинде 88 айыл өкмөт болсо, ал жерде 12 команда ойноду. 12 команда, ушун 12 команданын эки командасы ушу биздин Салам айлык айыл өкмөтүнөн барды. Ошонун капитанын да сыйлап койсок. Ыраазычылык баракчасы: урматтуу Ак Терек айылынын тургуну, Кара Шоро курама командасынын капитаны Исабаев Жумабек мырза, сиздин Салам айлык айыл аймагынын жаштарын спортко тартуу менен бирге кыргыздын улуттук оюну көк бөрүнү жайылтууда кошкон зор салымыңыз үчүн сизге Салам айлык айыл өкмөтү ыраазычылык билдирет. Бас, бас, бас. Айда! Жүрөгүң. Анда сөздү кыскартып, мынабу бүгүнкү ачылыштын мааракени өткөрүп аткан Шукурат ака, кичине кошумчалар бар эле, ошолорду кошуп койсок. Кечээ мына өзүбүздүн агабыз Элмизар Акиевич келип, 2-3 күн жүрүп кетти эле. Ушул бир күн эртеге пландап алыпсыңар, мен жумуштарым бар эле, кайра билетим бар эле деп кечинде кетти. Ушу көк бөрүчүлөргө, жалпы эле Салам алигин элине ысык саламын айтты. Анан 100 доллар приз таштап кетти эле, ошону тапшырып коюуга. Анан айыл өкмөттүн резервдик фондунан 5000 сом. Анан Шукурат аканы баарыңыздар билесиздер, Шукурат ака айыл башчы, айыл өкмөттүн аппаратынын атынан 13 000 сом, карьердеги Абыке карьери Карим аканын атынан 3000 сом жана азыр мынабу өзүбүздүн кулунубуз Руслан Мейматкулов, райотделдегин орун басары, начальниктин орун басары, ал 3000 сом приз таштап кетти эле, ошолорду тапшырып коюуга уруксат этиңиздер. А, молодец, молодец, молодец. Талашса темир тал жайнар. Рахмат. Анда урмат 4 тур, андан кийин. Микрофон. Жактан үзүлдү. Кайрылсыңар. Урматтуу Салам айыл аймагынын көк бөрүчүлөрү, мына бүгүн Кунаев Шукурат атындагы ат майданынын ачылышын аземи жыйынтыкталып отурат. Ушул жыйынтыктал, ушул немеде орундарга сыйлык тапшыруу аземине көңүл бурсак. Биринчиден, мынабу жалпы көк бөрүчүлөргө ыраазычылыкты билдирем Салам айыл аймагы өкмөтүнүн атынан. Бүгүн жакшы, тынч, бул негизги биринчиге ат салышпай, достук беттешти өткөрүп бердиңиздер. Баардык мына бүгүн катышкан сегиз командага Салам айыл айыл өкмөтүнүн атынан жана өзүмдүн атыман чоң ыраазычылык билдирем. Анан мына бүгүн бизде чоң ыраазычылык билдирем. Бүгүн бул оюнда негизинен баягы грамоталар тапшырганбыз алдын ала. Бул ушул убакка жеткирген колдоочуларыбызга, ошондой эле дагы бир колдоочубуз грамотабыз алып кеткен экен, ошону тапшырып коюуга уруксат этсеңиздер. 2019-жыл аймактарды өнүктүрүү жана өлкөнү санариптештирүү жылына карата Кунаев Шукурат атындагы ат майданындагы ачык аземинде улуттук көк бөрү боюнча өткөн мелдеште жалпы активдүүлүгүн көргөзгөн жана ушул убакка чейинки Салам алик курама командасын ушул убакка жеткирген Бороев Зулумбек ака Салам алик айыл өкмөтүнүн ардактуу диплому менен сыйланат. Туура ака. Азамат. Дипломуңуз кут болсун. Бул бүгүнкү оюндун жыйынтыгы эмес. Зоор ака, ушул мен сөздү айтып өттүм эле. Мырзеке айыл өкмөтүндөгү беш айыл өкмөттүн арасында өткөн сегиз айыл өкмөт, сегиз команданын ичинде ушу Салам алейкум курама командасынын негизги демөөрчүлөрү болуп жүргөн. Рахмат, Сулунбай ака. Мындан кийин дагы ушу Салам алейкум командасын алдыга сүрөгөндө дагы демөөрчүлүк кылат деп үмүттөнөбүз. Анан бүгүнкү оюнда биринчи мынабу местадан мурда мыкты ат, мыкты оюнчуларды сыйлап алсак. 2019-жыл аймактарды өнүктүрүү жана өлкөнү санариптештирүү жылында Кунаев Шукурат атындагы ат майданынын ачылыш аземине карата улуттук көк бөрү оюну боюнча өткөн мелдеште мыкты ат деп Арагөл оюнунда Арагөл курама командасында чапкан Бумер атын Салам айыл өкмөтүнүн диплому менен сыйланат. Бумер. Жана акчалай 1000 сом акчалай сыйлык менен сыйланат. Жакшылык. 2019 жана баягы айтып өттүм, мыкты оюнчу. 2019-жыл аймактарды өнүктүрүү жана өлкөнү санариптештирүү жылында Кунаев Шукурат атындагы ат майданы ачылыш аземине карата өткөн улуттук көк бөрү оюнунда мыкты оюнчу деп Айтбаев Кыялбек Салам айыл өкмөтүнүн диплому менен сыйланат. Бул мынабу мыкты оюнчу, мыкты аттарга баягы Шукурат аканын иниси, мына Салам айыл өкмөтүнүн кулуну Мематкул Русландын демөөрчүлүгү алдында тапшырылып атат. Жана эң аксакал көк бөрүчү катары Нурлан ака. Байсалов Ханикти. Байсал Канек. Байсал Канек. Бүгүнкү өткөн мелдеште төртүнчү орунду алгандыгы үчүн Арагөл курама командасы 2000 сом акчалай сыйлык менен сыйланат. Бүгүнкү Кунаев Шукурат атындагы ат майданынын ачылыш аземине карата өткөрүлгөн көк бөрү оюнунун үчүнчү орунду ээлегендиги үчүн Салам алик командасы Салам алик айыл өкмөтүнүн үчүнчү даражадагы диплому жана 4000 сом акчалай сыйлык менен сыйланат. Жана ошондой эле бүгүнкү Кунаев Шукурат атындагы ат майданынын ачылыш аземине карата өткөргөн улуттук көк бөрү оюну боюнча мелдеште экинчи орунду ээлегендиги үчүн Өзгөн Сити командасы Салам алик айыл өкмөтүнүн экинчи даражадагы диплому менен жана акчалай сыйлык менен сыйланат. Сен ала бересиң. Келбейсиң. Молодец. Тележка апарып берет бул. Өзгөн Сити. Ушуну бергиле. Урматтуу көк бөрүчүлөр, мына бүгүн эми эң негизги биринчи орунду тапшыруу аземине убакыт келип жетти деп ойлойм. 2019-жыл аймактарды өнүктүрүү жана өлкөнү санариптештирүү жылында. Кунаев Шукурат атындагы ат майданынын ачылыш аземине карата өткөрүлгөн улуттук көк бөрү оюн боюнча өткөн мелдеште биринчи орунду ээлегендиги үчүн «Ак терек» командасы биринчи даражадагы салам айыл өкмөтүнүн диплому менен сыйланат жана 10 000 сом Шукурат аканын акчалай сыйлыгы менен сыйланат. Доллар нет, доллар. Доллардан Урматтуу көкбөрүчүлөр, алган сыйлыгыңыздар кут болсун. Мына бүгүн баягы башында немелер таркатып койду, кийинки немелер да, кийинки мынабу бүгүнкү Шукурат, Кунай Шукурат атындагы ат майданы ачылышында бешинчи орунга ээ болгон Кызыл Байрак айыл өкмөтү, Кызыл Байрак айылы сыйлык менен сыйланат. Урматтуу чабанестер, кичине эле судьялардын ошибкасы болуп калыптыр, айып этпейсиздер. Мына Кызыл Байрак кичине замечание болуп калыптыр, эми ала судьяданбы ушундай болуп калыптыр. Кызыл Байракка өзүм жаныман 5000 приз берем. Кызыл Байрак, Кызыл Байрак келбейсиздерби? Кызыл Байрак барбы? Урматтуу чабанестер. Элдер, элдер. Молодец. Стой, стой! Урматтуу чабанестер, эми бул жерде эми эмне, судья состав достуктун балдары келген, ошолорго ар бирине 1000 сомдон пул берем. Судья состав жакшы өткөрдү, айып этпейсиңер, балдар. Анча мынча болсо, күнөө сөзсүз кечирип коесуңар. Көлдүк айыл өкмөттөн келген судейский состав, келип койсоңуздар. Рахмат, Жаныбек Достолгон. Мейман балдарга биздин мына «Ак терек» командасынан 1000 сом. Ооба, судейский составка «Ак терек» командасынын атынан 1000 сом экен. Рахмат, Жумай ака. Сен да ойлама. Дагы кайсы команда калдык? Сорун жок команда болсо келсе. Кошетер, Кошетер. Кошетер балдар, бияка келиш, Кошетер, Кошетер. Кошетердин балдары. Кошеттер барбы? Рахмат үлкөн. Келгениңерге. Мына Кычыранын палвандарына 100 доллар. Базар күнү улак, базаркы улакка 100 доллар берем Кылчыран балдарына. Буга айып этпейсиздер эми. Именно бул Элмиз аканын атынан Кылчыран балдарына 100 доллар берип Алмазга, студияга. Молодец. Урматтуу көкбөрүчүлөр, ушу менен мына бүгүнкү жакшы салтанаттуу аземди жыйынтыктасак, урматтуу Шукрат ака, мына баягы башында эми айтып өттүк, ушул Салам айыл аймагында көкбөрүнүн өсүп өнүгүшүнө чоң салымыңыздарды коштуңуздар. Мына сиз тең ата болуп дагы бир команда түзгөн Жумабек ака, балаларга жалпы демөөрчү болгон Зулумбек ака, ушу биздин Салам айыл аймагында көкбөрү өсүп өнүгө берсин. Мына ушул Жума Шукрат ака, буга чейин башка ат майданда балдарды тарбиялап келсеңиз, эми өзүңүздүн атыңыздагы ат майданда ушу Кыргыз Республикасынын намысын коргогон балдарды тарбиялай бериңиз. Урматтуу кызыл чарбал туугандар, ушу бүгүнкү ачылган Кунай Шукрат атындагы ат майданыңыздар куттуу болсун, дайыма ушул жерде чоң той мааракелер өтсүн. Рахмат бүгүн келгениңиздерге. Анан азыркы судейский составтан сөз бар экен, Жаныбек палбаныбыз. Ассаламу алейкум, урматтуу көкбөрүчүлөр. Не дейм, бүгүнкү местаңар кут болсун. Анан мына түштүк районунан баарыбизге эле маалым, бизде ушу көкбөрү боюнча аябай эле артта калып атабыз. Мына азыр высший игрок. Алган Кыял деле көрдүңөр кечээ. Мен деле эчтекени жыргаткан жокмун. Ушу Шукрат акабызга окшогон ушундай патриот агаларыбыз көбөйсүн. Эми биз болбосо да, биздин аркабызда жаштар чоңоюп, ушу Ошту дайым чемпион кылып жүргөн жигиттер көбөйө берсин. Шукрат ака, сизге рахмат. Өмүрүңүз узун болсун, үй бүлөңүз менен тынч болуң. Анан судебный составтан бизде дагы неме, өзүбүзчө белектер бар эле. Молодец, молодец, молодец. Жок, кошо берме. Кошо берме. Алга кетти топ күлгү чайгандай гана, аркасында бир тору шашпай жайбара баш тизгинин чабан. Бул өзүбүздүкү, силердики биякта айткан ака. Ылачындай ылдамдап гүлдөп канатты. Эми кудай кааласа, мына өзүбүздүн өкмөт оюн бар. Баарыбызга эле маалым, баарыбызды ушу деңгээлге жеткизген областка бир өкмөттөн экиден команда барып калдык, кудайга шүгүр. Ошо мына кудай кааласа, өкмөткө да мына бизде бир жакшы бойлоо болуптур деп эсептеп атам. Кудай кааласа, мынабу Мурзекенин тарабын бир ошол жака өтө турган кылабыз, бул тарапты бул тарапка өткөзө турган кылабыз. Ака, сизге дагы бир жолу ушу поля кут болсун, ака. Сиздин атыңыз бир эле ушу поляда эмес, Кыргызстандын тарыхында калчу жакшы жерлерге жазыла берсин, ака. Рахмат, өмүрүңүз. Урматтуу көк сүйүүчүлөр, Шукрат ака, сизге не дейбиз? Узун өмүр, ака, ушундай спонсорлукту көп кылың. Сиздин аркаңыздан да ушул жерге келген балдардын ар бири спонсор болгондой. Өмүрүңүз сенин тынч болуң, ака, көп жашаң. Молодец, кошо. Аксакалдардан бирөөңүздөр бата берип, бүгүнкү салтанат аземди жыйынтыктасак. Азыр келатат. Ажака, келиңиз. Асман жердин ортосунда кыяк менен жер. Урматтуу Каламали айыл өкмөтүнүн эмелери, жаштар, элге мына ушу бүгүнкү жакшы нерсе өтүп атканы, мына Шукраттын уюштуруп бергени, өкмөттүн жетишкендиги, бул дагы болсо эң жакшы. Ушу жакшы нерселерге жетишти. Ден соолук, узак өмүр болсун, элибиз тынччылык болсун, баардыгыңарга узак өмүр берсин, ден соолугуңар чың болсун, ушундай тынч аман ойноп күлүп жүргүлө. Омин, омин. Ажакабызга бата. Рахмат, балдар. Мына биринчиден, мына чабан жаштарга, алыстан жакындан келген туугандарга оюн көрсөткөнгө чоң рахмат. Дайым Алла колдоп, ушу ат үстүндө ойноп жүрө бергиле, ден соолугуңар чың болсун. Шукрат досум, ушу зоолон бийиктей берсин, ушу ат майдан майлуу досум, ушул жерден чоң чоң спортсмендер чыксын. Дайым жараткан Алла Таала колдоп, тынч аман ойноп жүрө бергиле. Омин. Омин, Аллах акбар, рахмат. Анда бу Шукраттын өзүнө, ажака, личный өзүнө бата берип койбойсуңбу? Личный өзүнө бериши. Кел, эми кел, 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 өзүнө атайын алып кел. Анда улакчылар берсин, кел, кел. Келе, улакчылардан Кыял, кел эми. Кут болсун, ака, өмүрүңүз узун болсун, ушу жетеңиз, ушу максатыңызга жетип, ака, майданың ушу кут болсун, ака, ушу элдин батасын алып эле жүрө бергин, ака. Аллах акбар. Жумабек, келбейсиң. Эми мына, туугандар, бүгүн кечке бир аябай жакшы нерсе, жакшы адамдар келип, жакшы сөздөрдү сүйлөп кетти. Биз бир тууган элбиз, мына туурабы, кыргыз элибиз. Мына судья укелерибиз жакшы айтып кетти: өнөлү, өсөлү, талаага чыгалы дейт. Шукрат досум, баягы дагы айтып кеттим, дагы айтам, дос, ден соолугуң чың болсун, өмүрүң узун болсун, досум. Ушундай ушунча элди чогултуп, ушунча маареке өткөрүп, мындай стадион ачылышын кылып аткансыңа чоң рахмат, дос. Семьяңа, аябайсыздарга, эшинеге чын ден соолук, узун өмүр, дайыма ушунча элдин жакшылыгын коштоп жүрө бер, досум. Аман бол, тынч бол. Рахмат сага чоң, омин. Алла.